Кимдин комментарийи көп лайк алса, ошол адамга 10 миңдик сертификат беребиз. 3800дөн сатылып аткан келме спортивкалары 1900дөн, андыктан тандап алып кетсеңиздер болот. 1800дөн сатылган футболкалар азыркы тапта 900дөн. Эл сүйгөн 361 кроссовкаларына 20% арзандатуу. Амансыздарбы, Москвадагы мекендештер! Бүгүн биз, Кыргызбай Ютуб каналы, Метро Текстильщики, кыргыздардын спорт мастери болгон Степ Кросс магазинине келип калдык. Бул жакта бүт өзүбүздүкүлөр экен, андыктан келсеңиздер болот. Кызыктын баарын биз бул жактан көрсөтүп беребиз. Бул жакта жайгашкан, жакын Шугур магазин дагы бар экен, ошонун жанында жайгашкан. Бул жакта жана ошондой эле аял кишилерге дагы арналган магазиндер бар экен, андыктан байкелер, жеңелер жетелешип келип алып кетсеңиздер мыкты болот. Мынакей, бизди Абдыбек акебиз өзү тосуп алды. Көп кызыктар бар менде дейт, андыктан бизден алыстабаңыздар. Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер! Буюрса, биз кайрадан эле Степ Кросстун экинчи филиалында турабыз. Бул жак Метро Текстильщикте жайгашкан, бешинчи выходдон чыкканда эле. Бул жакта дагы көп билбегендер бар экен биздин экинчи филиал экенибизди. Бул жакта дагы полный ошол Маринодо кандай товар болсо, ошол товарлардын баардыгы бар. Марино ошол негизги филиал болот, ал жакта бүт товарлардын баардыгы ушул жерде бар. Анда эмесе, бүгүн сиздер үчүн бир атайын обзор кылып, магазинде эмне товарлар бар, ошолорду көрсөтүп келип берели. Ошондой эле скидкадагы товарлардан да көрсөтүп беребиз. Акырына чейин видеону калтырбай көрүп туруңуздар. Анда эмесе, чекеден көрсөтө берсек, бул жака киргенде эле болсо, оң жагыбызда могу Линингдин жалаң бул оригинал товарлары. Буга чейин айтып эле келебиз, бизде оригинал, оригинал деп айтылат, оригинал эмес, оригинал эмес деп эле сатабыз. Мындайча айтканда, айтып отурган нерсе, Москвада биз биринчилерден болуп Линингдин товарларын биз алып келгенбиз. Азыр бүт эле магазиндерде Лининг товарлары көбөйүп кетиптир. Оригинал эмести деле оригинал деп сатып, өзүбүздүн көп мекендештер алданып калып, бизге келип, бизге да бир аз күмөн санагандан, биз полный түшүндүрүп айтып бергенбиз. Мына, биринчиден эле айтып коеюн, ар бир товарда, оригинал товарда бул жагында QR код болот, даже носкиде да QR код болот. Ушул менен өзүңүздөр текшерип алсаңыздар болот. Анан биз деле люкс качестводагы кийимдерди алып келип койгонбуз, ал жак могу бурчта отдельно турат, бурчта. Муну бияка келгенде бизден, өзүбүздүн командадагы балдардан сурасаңыздар, полный айтып берет, кайсысы оригинал, кайсысы люкс качествода. Булардын баардыгы, ушул туракта турган баардыгы оригинал. Анда эмесе, чекеден көрсөтүп берсек, мына азыркы Москванын погодасы бир аз салкын болуп, жамгырлуу погода болуп атат. Атайын сиздер үчүн мондай холодок плащевкадагы спортивкалардан алып келип көрсөтүп, алып келип коюп койдук. Мына, бир размерин кийип көрсөтүп берейин. Анда эмесе, булардын баалары 3900дөн, 4600дөн. Булар люкс качестводагылар да бар, алар арзан болот, 2500, 2700дөн. Булар качествосу оригинал болуп, жакшы болгондуктан, баалары бир аз өзүнө жараша. Мына, өзүңүздөр байкап көрүңүздөр, Москвада азыр кандай погода болуп атат, жараштар аябай жакшы. Анда эмесе, бул жакта да ошондой эле жука материалында бар холодок футболкалар бар. Холодок футболкалар бар, таза Линингдики, оригинал. Бул жакта бир аз калыңыраак десеңер, спортивкалар бар. Мына, көк цветинен бизде аябай жакшы өткөн спортивкалардан, ушундан эле мындай кара спортивкалар, булардын баалары 3800дөн. Футболкалар, мына, Антанын хб материалдагы футболкалары, булар аябай качестволору жакшы. Бул жакта дагы ошол Антанын футболкалары, Жоманын футболкалары. Бул жакта айта турган болсок, бул жакта кроссовкалар, туугандар, кроссовкалардын баардыгы 100% оригинал. Кроссовкалардын эң тандалган, эң ходовой, биз кыргыздар кие турган кроссовкалардын эң, мындайча айтканда, короздору десек болот, биз алып келип койдук. Бул бизде количествосу менен бар и выбор да өтө көп. Мындай количестводо Москвада эч жерден таба албайсыздар, уверенно айта алам. Могул модельдерди карап көрүңүздөр, баалары булар 5900, бул цвет 6500. Ошондой эле кара расцветкасынан бар, 5900дөн булардын баалары. Мына, фиолетовый өтө популярный болуп аткан, булардын баалары түшүрүп койдук, болгону 5900дөн коюп койдук, эгер алып кетсеңиздер болот. Ал эми скидкада сурагандар болсо, мына, могул катар баардыгы 20% скидкада. Мисалы, могулар 3900дөн болгон болсо, скидкадагы баалары менен 3040 рубль болот, 3000 рубль болот, мына, грубо айтканда. Бул жакта дагы жаңы модельдерден бар, мондай үстү таза сеточный кеткен, бутуңуздар эс алат. Бул жактан шамал кирип турат, мына, өзүңүздөр көрүп атасыңар, ак цветтин аркы бети көрүнүп турат. Ал эми дагы кайсыл модельди көрсөтүп бере турган болсок, мондай бир аз ачыгыраак түстө дегендер болсо, мындай ачык түстөгүлөрүнөн келди. Ошондой эле могул да көрсөңүздөр болот, жакындан алып көрсөңүздөр болот. Качестволор булардыкы быйыл эң жакшы отзыв ушул модельдерге болуп атат. Мунун кара расцветкасы да бар, мына, кара расцветкасы астында турат, катыкан отурат, подошвалары жумшак и гелевый кетет. Булар менен. Под джинсы кийсеңер да жакшы чыгат булар. Ошондой эле бул жактан да көрсөтүп атган болсок, 2025 жаңы моделдерде мына мол модель бар. Мына Суперлайттын 2025 жаңы модели. Булар дагы количество бизде түгөнүп калган болчу, жаңы эле келди, баардык размерлери бар. Негизинен эле кроссовканын түрү өтө көп, баардыгын айтып бере берсек, убакыт бизге бир аз жетпей калат. Жаңы дагы келген моделдерден могуну көрсөтүп берейли. Мына, жумшактыгын байкап көрүңүздөр, кандай жумшак подошвада дагы кроссовкалар. Булар жаңы модельдер, буга чейин бизде болгон эмес. Скромный өтө, баардык нерсе менен кийсе кете берет. И могул модельди да көрсөтүп коелу. Бул модель дагы аябай жумшак подошвасы. Булардын буга чейин бизде бир эле жолу келип токтоп калган, спрос өтө күчтүү болгон, кайрадан келди, бирок саналуу количествода, жетишип алсаңыздар болот. Бул жака өтө турган болсок, мына жана айтып өткөндөй эле, люкс качестводогу кийимдер булар. Атайын ушул жерин бөлүп койгонбуз. Мына ушул жердин баардыгы люкс качестводо. Булардын баалары, мисалы, футболкалар 1800дөн, дагы скидка болот, 1500гө чейин да берип, скидка алып беребиз. Мына асты үстү двойка сурагандар, холодок, булар 4800дөн, асты үстү мына Линингдики. Ошондой эле бул жактан Келменикинен да бар. Мына асты үстү 4800дөн булар. Мындай кылып көрсөтсөк туура болот. 4800дөн. Азыр баардык размерлер бар, келип алып кетсеңиздер болот. Пуманын футболкалары бар, Бет Файвтин футболкалары биякта. Булар оригинал. Жоманын плащевкасы, спортивкалары бар, ар кандай түстө, мына өтө кызык көрүнөт. Ал эми бул жактан айтып кете турган болсок, бул жакта дагы люкс качестводогу шымдар 2200дөн 2800гө чейин, каалаган модельде таап кетсеңиздер болот. Мына Линингдики десеңер, Линингдики бар. Бул жакта без ничего каалагандар үчүн, мына без ничего, аркасында чөнтөктөрү менен бар, полный замочкалар менен кетет. Ошондой эле бул жактан Адидас, Пумалардыкы бар баардыгы. Булардын баалары чөнтөккө ыңгайлуу, 2800гө чейин болгону. Мына Адидастыкы, мындай чоң логотип менен издегендер болсо, чоң логотиптеги Адидастын холодок шымдарынан келип түшкөн. Бул жактан мына Пуманыкы, полный образ чогултуп кетсеңиздер болот. Чоңураак жазуу менен каалагандар үчүн мындай чоңураак жазуулары менен болот холодок. Булардын посадкалары аябай жакшы, биз өзүбүз кийип көрүп, анан алганбыз. Бул жактан айтып кете турган болсок, Келменин футболкалары, батник футболкалар, мына өзүбүз кийген футболкалардан көрсөтүп коелу. Булардын баалары 2400дөн, качестволору 100% оригинал. Бул жактан көрсөтүп турган болсок да, мына азыр жамгырлуу погодага плащевкалар бар. Плащевкалардын баалары 4200, 4600дөн. Мында бирөөнүн өзүм кийип көрсөтүп коеюн. Бул жакта да астында турат, асты үстү двойка майкалар. Булардын баалары болгону 2400дөн. Мына футбол, волейбол ойнойм дегендер үчүн мына атайын. Ошондой эле өзүңүздөрдүн командаңар болсо, под заказ кылып алдырсаңыздар болот, баардыгын алып келип беребиз. Размерин дагы тандап алдырсаңар болот, количествосун дагы. Мына байкап көргүлө, Москванын жамгырлуу погодасына, акыркы убактарда Москва салкын болуп атат. Муну кийип алсаңыздар, жамгыр да өтпөйт и жылуу да кармайт. И бунун ичи менен эртең күн суугунда бир аз калыңыраак бир водолазка кийип алсаңыздар, каар жаагынча кие берсеңиздер болот. Бул жагында капюшондору бар. Капюшонун кааласаңар чыгарып аласыздар, кааласаңар ичинде кармасаңар. Мына, туугандар, бүгүнкү видеодо, обзордогу основной товарлар ушулар, 50% скидкада ушулардын баардыгы. Мисалы, мына Келменин бордовый цветте спортивкасы турат, баардык размери толук түрдө бар. Булардын буга чейин баасы 3800дөн болгон болсо, азыр 1900дөн. Посадкалар аябай жакшы, материалдар аябай жакшы, болгону 1900дөн алып жетишип калсаңыздар болот. Ошондой эле моундай расцветкасынан бар, бунун да полный размерлери бар. Азыр Москвада салкын болгондо, булар как раз сезону болуп атат. Ошондой эле бул жакта оригинал Антан футболкаларынан да полный размерлер бар, болгону 50% скидка менен. Буга чейин канча болгон болсо баасы, ошонун эле 50%и болуп калат. Мына Xtep'тин да футболкалары бар. Булар буга чейин баалары 1800дөн болгон болсо, азыр 900дөн болот. Бул жакта толтура кийимдер бар. Мына мондай спортивный Ленингдин оригинал майкаларына да 50% скидка алып койдук. Бул жакта ак түстөгү майкаларынан бар, залга кийсеңиздер аябай жакшы, булар денени тердетпейт. Жома брендинен дагы футболкалар бар бул жакта. Булар да 50% скидка менен, алып жетишип калсаңыздар болот. Ошондой эле бул жакта дагы мына Ленингдин Бетфай футболкаларынан бизде аябай жакшы кеткен, жаштар көп баалайт бул футболкаларды. Булардан да бар. Ошондой эле бул жерде артыбызда аксессуарлар турат, барсеткалар, булардын баары 100% оригинал. Кепкалар, мына Адидастын кепкасын өтө сурагандар көп болду эле, оригинал. Жарашы аябай жакшы. Бул бизде түгөнүп калып, бүгүн кечээ алдырдык. Азыр саналуу количестводо бар, бирок буюрса дагы келет. Ушундан да келип алып салсаңыздар болот. Келменин баардык түсүнөн бар кепкалардан, барсеткалар баардыгы оригинал, мондай барсеткалар. Булар аябай качествосу жакшы болот. Бул жакта да майда чүйдө аксессуарлар. Баягы айтып кеткендей, носкилердин дагы ар биринде мына QR коду бар, туугандар. Бизде эч кандай жалган сүйлөмө жок, баардыгын ачык айтабыз. Мына QR код турат, ушундан оригинал оригинал экенин текшерип алсаңыздар болот. Башка жерден барып алданып калбаңыздар, туугандар. Лининг спортивный товар боюнча бизде эң көп выбор бизде, и бизде баардыгы ачык айтылып, ачык сатылат. Көрдүңөр да, жигиттер, андыктан срочно келип алып кетсеңер болот. Эгер жок, келе албайм деген болсоңуздар, до метро бизде доставка бесплатно. Келгиле, биз силерди күтөбүз. Ооба, туугандар, баарыңыздарды күтөбүз. Доставкалар бар. Кыргызстанда дагы точкабыз бар, өзүңүздөр билгендей, филиалыбыз бар. Кыргызстандын баардык жагына, Россиянын баардык жагына доставкабыз бар, жеткизип беребиз. Андыктан номерлерге жазып кайрылсаңыздар болот, эгер башка жактан көрүп аткан болсоңуздар. Ошондой эле, туугандар, бир айта турган нерсе, ушул видеонун астына атайын көрүүчүлөргө да бир аз сюрприз кылып берели. Жакшы, ким жакшы комментарий жазса, бизде салтка айланып калгандай, ушул жактан 10 миңдик рубльга сертификат беребиз. Каалаган кийимин тандап кийинип кете берет. Аны өзүбүз жакшы комментарий, көп лайк алган комментарий тандап, өзүбүз жазып коебуз. Эң сонун, жүрөктү кенен кылып, андыктан сонун комментарий жазып, бул жактан 10 миңдик скидка утуп кетсеңиздер болот экен. Андыктан биз бул жака адрес, номерлерди коюп коебуз, байланышып алып кетсеңиздер болот. Ооба. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.